Сезип кээде сакалдын да салмагын, 80 эмес, 85ти жандадым. Өлөр чакта «Шайлоо, шайлоо, шайлоо» деп өзгөнү айтпайт коңшулар да, балдарым. Туюп кээде оорундугун да муруттун, туңгуюкка туш келгенсип турупмун. Кетет күндө баарысы тең «Шайлоо» деп, керээс сөзүм калаар экен угуп ким? Чалма кылып тууган бийлик капчыкты чалагайым шайлоо деген алып чыкты. Бир орунга ат салышкан бешөөнө бирдей бата берген Айкөл калып чыкты. О, Кудайдын кандай гана ичи кең! Опсуз көп дейт шайлануучу кишилер, бирок кээси чиркейге окшош, жанчсаңар, бирөөлөрдүн каны чыгат ичинен. Жаагын жанып күч сынашса үч палбан, жактоочулар эмнеге эле бүт балбан? Чымын болбо конуп келген кишиси, чумуп кетсе көл үстүндө шүк калган. Ак жолун бер, Кудайым, деп көбүрөөк айтсам да, азыр өлбөгөнүм жөнүрөөк. Тажыямда «Шайлоо, шайлоо» деп атып, чатак чыгып кетүүчүдөй көрүнөт азыр. Демек, өлбөгөнүм жөнүрөөк.